Достор, 850 сомго бир айга безлимитный интернет тариф кошкондорго мындай белектерибиз бар. Мобу наушник өзү эле негизи 1000 сомго жакын турат, бирок биз ушуну белек катары берип атабыз. Мынакей, түстөрү мындай. Андан тышкары мындай үтүктөр бар. Кимге ушундай Мегаком сим карталары керек болсо, кайрыла бересиңер. Мынакей, биз азыр Бакыян айылында сим карта таратып жүрөбүз. Негизи эле ушул улуттук операторубуз болгон Мегакомго өткөндөр көп болуп атат азыр саны. Иншалла, дагы жакшырып, ушул Мегаком өнүгүүсүнө салым кошо берели. Негизи эле бюджетке салым кошкон, анан Wi-Fi таратуу, сим картанын акысыз болгону, андан тышкары мындай белектердин болгону бул Мегакомдун абоненттери үчүн кылып аткан бирден бир эң чоң жакшы нерселер деп билебиз. Ошол, достор, Мегакомго биздин катарыбызда болууга чакырабыз. Ийгилик баарыбызга! Мобу белектердин көбү эле Бакыянга келип атат окшойт. Мен элге жарыя кылып атам, анан элдер өздөрү каалап жазышып, мага керек дешип атат да. Анан ушундай нерселерден пайдаланып калгыла, туугандар. Мен өзүм ыктыярдуу жардам берип атам, аракет кылып эле силер дагы алып, мындай кызыктар болуп койгула. Ошо көп көп наушник алып келип бердим жакындарга, туугандарга, досторго. 850 сом тарифти алат, андан тышкары ушундай белектер берилет. Кыскасы, аябай эле абоненттер үчүн бул пайдалуу да. Кыскасы, артка зыянга эч ким кетпейт, только пайда. Ошо, ийгилик баарыбызга!